Коргоо жана климаттык туруктуулук жылына карата Кыргыз Өзбек эл аралык университетинин инженердик технологиялык факультети 17-майда эл аралык Fashion 2022 мода сынагын өткөрдү. Сынак иш чарага катышкан жетекчилердин куттуктоо сөздөрү менен башталды. Иш чарага Ош мамлекеттик университетин, Ош технологиялык университетинин вуздары өздүк иштерин калыстардын сынына коюшту. Сынакка коңшулаш өлкөлөрдөн Өзбекстан Республикасынын Наманган мамлекеттик техникалык университетинин, Хорезм мамлекеттик университетинин чебер кыздары өз колунан жаралган кийим көргөзмөсү менен катышты. Ал эми Казакстандын Чымкент шаарындагы Мерис университетинин вуздары кол өнөрү онлайн режимде көрсөтүштү. Кыргыз Өзбек эл аралык университетинин «Авангард», «Вечерний наряд», «Стиль большого города», «Современная этника» коллекциялары көргөзмөгө чыгарылды. Түзүлгөн кесипкөй калыстар тобу сынакка чыгарылган ар бир ишти, ар бир калыс өзүнчө баалап, карап чыгышты. Жыйынтыгында мыкты деп табылган иштерге Кыргыз Өзбек эл аралык университетинин жетекчилиги, калыстар тобу баалуу белектерди беришти.